Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 22 февраль 2025 жыл. Мен сиздерге западный тарапта жайгашкан, шаарга караган Кызыл Байрак айылынан сатыла турган 5 соток тегиз жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Жери тегиз, кызыл китеби бар. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Эң негизгиси, бул Кызыл Байрак айылы шаарга карайт, туугандар. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Сиздер западный тарапта жайгашкан Ишкабан айылына кирип, Ишкабандын главный жолу менен, асфальт жолу менен бул жака түп түз 5 километр, 4 километр жүрүп келгениңиздерде, примерно могул жерде, туугандар, Кызыл Байрак айылынын мектеби бар, оң тарапта, жолдун боюнда. Ошол мектептен бул жака 250 метр түп түз жүрүп келгениңиздерде, мына асфальт көчөнүн эле сол тарабында аялдаманы көрөсүздөр. Аялдаманын жанындагы ушул көчөгө кирип, өйдө тарапка түп түз 1 километр чыгып барсаңыздар, Кызыл Байрак айылынын дачасы ошол жерде экен. Ошол дачада сатылуучу жер участогубуз турат. Жакын эле, ашып кетсе 1 километр кирип барасыздар, туугандар. Анан Кызыл Байрактын могул мектебине дагы жакын эле. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө, сатыла турган 5 соток тегиз жер участоктун алдына дагы келдим. Колдон келишинче маалымат берем, туугандар. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Кийин өзүнө чалып, келип, дагы да бир толук маалымат алып кетсеңиздер болот. Эң негизгиси, бул жер деги эле Кызыл Байрак айылы шаарга карайт, туугандар. Шаарга толугу менен өткөрүлгөн. Западныйга деле бир 5 же 6 километр чыгат, западныйдын круговойуна. Так, анан могул жерде Кара Таш деп коет экен, туугандар. Ушул жерге дагы ориентирди алсаңыздар болот же кийин ээси сиздерге WhatsApp аркылуу деле местоположение жөнөтүп коет, туугандар. Местоположение боюнча деле келе берсеңиздер болот. Негизи жайгашкан жери жакшы, тынч жер. Анан, туугандар, ээси өзү мына үйдө жашайт экен, туугандар. Мына жакындатып көргөзүп коеюн. Кийин ушул үйгө келип, учурап, сатылуучу жер участок тууралуу көрүп, маалымат алып кетсеңиздер болот. Ушул үйгө учурай бересиздер, туугандар. Ээси ушул жерде жашайт экен, көрдүңүздөр. Так, эң негизгиси, кызыл китеби бар. Мына мен турган узун көчө, туугандар. Ушул көчөнүн эле мына оң тарабында жайгашкан. 5 соток, узун турасы 20га 25. Границасы, туугандар, примерно мындай жерден эсептелет. Көчө бою 25 метр, туугандар. Анан могул жерде баклажка турат, көрүп атасыздарбы? Ушул жерге чейин көчө бою 25 метр, а бул жагы узуну, турасы 20 метр, туугандар. Анан могул жакта 10 тонналык даяр кудугу бар. Жакындатып көргөзүп коеюн, көрдүңүздөрбү? 10 тонналык кудугу даяр экен. Анан могул жакта ажаткананын местосы деле даяр, казып даярдап койгон, туугандар. Могул жакта фундамент үчүн дагы казылган, бүт баардыгы даярдалган. Эми сиздерге деле плюс, негизи жери дагы тегиз экен. Каалагандай үй салып, кудай буюрса, келип жашай бересиздер. Ушундай, туугандар. Көчө бою 25 метр, анан бул жагы туурасы, могул жакта таш турат, көрүп атасыздарбы? Ошол жерге чейин 20 метр. Так, лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу жер участоктун видеосун жиберип коюңуздар. Балким, ушундай тегиз жер участок издеп жүргөндөр. Группаларга таратып коюңуздар, туугандар. 10 тонналык кудугу даяр экен, ажаткананы казып даярдап коюптур. Мына фундаменттин местосунан деле даярдап коюптур казып. Каалагандай фундамент куюп, кудай буюрса, каалагандай үй сала бересиздер. Анан, туугандар, мына жыгачтар кагылып турат, нары жагы уже участок жок, тынч, сонун жерде жашайсыздар. Мына могул жакта дагы бир үй турат, туугандар. Могул жакта дагы бир үй турат, туугандар. Жогору тарапта дагы бир, эки, үч участок бар. Нары жагы уже поле. Мына, көрүп атасыздарбы, темир тосмо менен тосуп койгон. Мына, көрдүңүздөрбү, ушундай. Дагы кандай маалымат берейин, туугандар, айтыңыздар. Жери ушундай жерди тегиз десе болот, бирок тегиз экен чын. Мына, караңыздар, ушундай. Кызыл китеби бар. Вариант обмен жолдорун сурабапмын, чалып, өзүңүздөр айтып, сурап көрөсүздөр, балким, макул болуп калат. Так, баасы канча дей турган болсоңуздар, 1 200 000 сом, анан кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чалыңыздар, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай сатылуучу тегиз 5 соток жер участокту колдон чыгарбаңыздар. Мына могул жакта дагы үйлөр бар, туугандар. Могул жерде Кызыл Байрактын, эмне, Кара Таш деп коет экен. Кыскасы, бул жер Кызыл Байрактын дачасы, туугандар. Ээси өзү мына үйдө жашайт экен. Кийин ушул үйгө келе берсеңиздер болот, ээси өзү көргөзүп берет чыгып.